Әйле сабақ. Саламатсыңарбы, қымбатты оқушылар. Сіздер менен қайрадан жолыққаныма абдан қуаныштамын. Барыңарға жағымдуу маанай қалай. Бүгінгі күніңөр игиликтүү өтсүн. Керектүү оқуу куралдарыңарды камдап алгыла. Кандай эмесе, бүгүнкү математика сабагыбызды баштайбыз. Балдар, экранга көңүл бургула. Суроолорго жооп бергиле. 25 менен 5тин тийиндиси канча болот? Туура, 25 менен 5тин тийиндиси 5 болот. 45 менен 9дун тийиндиси 5. 72 менен 8дин тийиндиси 9. 27 менен 9дун тийиндиси 3. 48 менен 6нын тийиндиси 8. 32 менен 8дин тийиндиси 4. Азаматсыңар балдар, биз силер менен санды санга бөлдүк. Ал эми бүгүнкү темабыз сумманы санга бөлүү. Бүгүн сабакта сумманы санга бөлүү ыкмасын билесиңер. Ага карата мисал, маселелерди аткарасыңар. Балдар, бизге туюнтма берилди. Туюнтма кандай туюнтма экен? Ова, бир кашалуу туюнтма. Амалдарды аткаруу тартиби боюнча кашанын ичи аткарылат. Демек биз сумманы санга бөлөбүз. Сумманы санга бөлүш үчүн кошулуучулардын ар бирин ошол санга айрым-айрым бөлүп, жыйынтыктарын кошуп коюу жетиштүү. Бул сумманы санга бөлүү касиети деп аталат. Келгиле эми аткарып көрөлү. Алгач 15ти 3кө бөлөбүз. 5. Андан соң 6ны 3кө бөлөбүз. 2. Экөөнүн суммасы барабар 7. Ал эми экинчи жолу кашанын ичиндеги сандардын суммасын таап, аны 3кө бөлөбүз. Барабар 7 болду. Чыгарылыштын эки жолунан тең бир жооп алынды. Жогорудагы эрежелерди пайдаланып, кийинки туюнтмаларды эки жол менен аткарып көрөлү. 16 менен 8дин суммасын 4кө бөлүү туюнтмасы берилди. Биринчи жолунда берилишин жазабыз. Кошулуучуларды санга айрым-айрым бөлүп, жыйынтыгын кошуп коёбуз. 16 менен 4дин тийиндиси 4, 8 менен 4дин тийиндиси 2, экөөнүн суммасы 6га барабар. Ал эми экинчи жолунда кашанын ичиндеги сумманы таап, санга бөлөбүз. 16 менен 8дин суммасы 24. 24'tü 4'kö bölsök 6. Biz summanı sanga bölüge karata tuyuntmanı 2 jol menen atkardık. Kelgile emi 2-nji tuyuntmanı çoğu atkaralı. 20 menen 15'tin summasın 5'ke bölü tuyuntması berildi. 1-nji jolunda berilişin jazabız. Кошулуучуларды санга айрым-айрым бөлүп, жыйынтыгын кошуп коёбуз. 20 менен 5дин тийиндиси канча болот?
Тура. 4. 15 менен 5'тин тийиндиси канча болот? Оба. 3. Экөөнүн суммасын тапкыла. Тура. 7'ге барабар. Ал эми экинчи жолунда кашанын ичиндеги сумманы таап, санга бөлөбүз. 20 менен 15'тин суммасы 35. 35'ти 5'ке бөлсөк канча болот? 7. Мына балдар, биз силер менен сумманы санга бөлүүгө карата туюнтманы 2 жол менен аткардык. Туура. Так аткара алган болсоңор, азаматсыңар. Балдар, келгиле эми маселе аткарып көрөлү. Асыл апага баласы 18 гүл, кызы 12 гүл алып келди. Асыл апа аларды кошуп 3'кө бөлүп, 3 бөлмөнүн терезелерине жайгаштырды. Анда асыл апанын ар бир бөлмөсүнө канчадан гүл коюлду? Балдар, маселе эмне жөнүндө болуп жатат? Оба, асыл апага кызынын жана баласынын алып келген гүлдөрү жөнүндө болуп жатат. Маселеде эмне белгилүү? Туура, баласы 18 гүл, кызы 12 гүл алып келгендиги белгилүү. Эмне белгисиз? Туура, асыл апа аларды кошуп 3 бөлмөнүн терезелерине тең бөлгөндөн кийин ар бир бөлмөгө канчадан гүл коюлгандыгы белгисиз. Балдар, мына маселени жакшылап талдап түшүнүп алдык. Келгиле эми өз алдыңарча туюнтма түзүп таап көргүлө. Андан соң чогуу текшеребиз. Балдар, силердин жообуңар кандай болду? Келгиле анда чогуу текшерип көрөлү. Маселенин чыгарылышына көңүл бургула. Алгач баласы менен кызы алып келген гүлдөрдүн санын кошуп 18 кошуу 12, 3 бөлмөгө бөлгөндүктөн бөлүү 3 деп туюнтма түзүп алдык. Андан соң кошулуучуларды айрым-айрым бөлүп тийиндилерди кошуп таптык. Туюнтманын мааниси 10 гүл болду. Ал эми экинчи жолу алып келинген гүлдөрдүн суммасын таап 3'кө бөлүп таптык. Экөөнүн тең жообу 10 чыкты. Демек, маселенин жообу ар бир бөлмөгө 10'дон гүл жайгаштырылган. Балдар, силер да туура таба алдыңар деп ойлойм. Биз маселенин жообун кайсы ыкманы колдонуп таптык? Оба, сумманы санга бөлүү ыкмасы менен таптык. Туюнтмалардын маанилерин таап, салыштыргыла. Биринчи туюнтмада 6 менен 4'түн суммасы 10. 10 менен 2'нин тийиндиси канча болот? Туура, 5. Экинчи туюнтмада 4 менен 8'дин суммасы 12. Анда 12 менен 4'түн тийиндиси канча болот? Туура, 3 болот. Эми салыштыргыла. Ова 5 чоң 3'төн.
Балдар, кийинки эки туюнтманы өз алдыңарча маанилерин таап, салыштыргыла. Андан соң чогуу текшеребиз. Келгиле, аткарган болсоңор, текшерип көрөлү. 10 менен 4'tün суммасы 14. Анда 14 менен 7'nin тийиндеси 2. Экинчи туюнтмада 14 менен 4'tün суммасы 18. Анда 18 менен 9'dun тийиндеси 2. Демек, эки туюнтманын маанилери барабар. Андан кийин 15 менен 5'tin суммасы 20. Анда 20 менен 5'tin тийиндеси 4. Экинчи туюнтмада 24 менен 6'nın суммасы 30. Анда 30 менен 3'tün тийиндеси 10. Демек, 10 чоң 4'tün. Балдар, силер да туура салыштыра алдыңарбы? Эгер де силердин да жообуңар дал келген болсо, абдан жакшы. Балдар, экранга көңүл буруп, сумманы санга бөлүү эрежесин эсиңерге салып, суроолорго жооп бергиле. 10 менен 5'tin суммасын бөлү 5 туюнтмасынын маанисин тапкыла. Он менен 5'tin суммасын бөлү 5 туюнтмасынын мааниси 3. Кийинки суроо. 9 менен 3'tün суммасын бөлү 3 туюнтмасынын маанисин тапкыла. Тогуз менен 3'tün суммасын бөлү 3 туюнтмасынын мааниси 4. 7 менен 14'tün суммасын бөлү 7 туюнтмасынын маанисин тапкыла. 7 менен 14'tün суммасын бөлү 7 туюнтмасынын мааниси 3. 32 менен 4'tün суммасын бөлү 4 туюнтмасынын маанисин тапкыла. 32 менен 4'tün суммасын бөлү 4 туюнтмасынын мааниси 9. 20 менен 1'tin суммасын бөлү 1 туюнтмасынын маанисин тапкыла. 20 менен 1'tin суммасын бөлү 1 туюнтмасынын мааниси 21. Балдар, бул туюнтманын маанисин табууда кайсы эрежени пайдаландыңар? Туура, ар кандай санды 1'ге бөлсө, ошол сандын өзү келип чыгат деген эрежени пайдаланып чыгардыңар. 21 менен 1'tin тийиндеси 21. Азаматсыңар. Балдар, бүгүн сабакта эмне билдиңер? Ооба, сумманы санга бөлүү үчүн кошулуучулардын ар бирин ошол санга айрым-айрым бөлүп, жыйынтыктарын кошуп коюу жетиштүү болорун билдиңер. Ага карата мисал маселелерди аткардыңар. Силер үчүн кызыктуу жана пайдалуу болду деп ойлойм. Үйдөн да өз алдыңарча сумманы санга бөлүүгө карата мисалдарды аткарып, машык кыла. Ушун менен бүгүнкү математика сабагыбыз аяктады. Силер менен бир сабак бою бирге болгонума абдан кубанычтамын. Кийинки сабактарда көрүшкөнчө, саламатта болгула.